Салматықты сақтау министр орынбасары Мадамин Қаратаев өлкөдө эпидемиологиялық ахвал курч экенин белгилеп, бир үй-бүлөнүн 4-5 мүчөсүнүн коронавирус чыгып жатканын билдирди. Санитардык нормаларга көңүл бурала. Акыркы жумаларда бизде кенебистик болгонун билебиз. Көпчүлүгү бет капсыз жүргөн, оорулар менен байланышкандар көп болгон. Соңку маалыматтарга караганда эми элдер жоопкерчиликти сезип калды. Вирустун айынан бейтаттар арасында оор учурлар, өлүмдөр катталып жатат. Элде кичине болсо да кооптонуу пайда болгонун акыркы 2-3 күндө билинип жатат, деди Каратаев. Каратаев белгилегендей, соңку жумаларда коронавирус инфекциясы мамлекеттик органдардын кызматкерлеринен көп чыгууда. Мындан улам аралыкта иштөө тапшырмасы берилди. Кыргызстанда өпкөсүнүн кагынып ооруп жаткандарды дарылоо үчүн негизги медициналык жабдыктар жетишпей жатат. Бүгүн саламаттык сактоо министрин орун басары Мадамин Каратаев билдиргендей, бүгүнкү күндө жасалма дем алдыруучу аппараттан 220, ал эми кычкылтек концентратынан 2003 жетишсиз болуп жаткандыктан чет өлкөлөрдөн жардам суралды. Бүгүн Орусиядан күтүп жатабыз, 3-июлда Кытайдан келет. Түркия менен сүйлөшүү жүрүп жатат. Өпкөсүнөн кагынып ооруп жаткандар үчүн жаңы ачылган орундарды медициналык жабдыктар менен камсыз кылуу боюнча иштеп жатабыз, деди Каратаев. Анын айтымында жасалма дем алдыруучу аппараттан мурда өлкөдө 473 бар болчу. Коронавирус башталган учурда дагы кошумча 20 дана алынган. Ал эми кычкылтек концентратору 610 болчу, кийин 109 жаңы кошулган. Коронавирус эпидемиясына байланыштуу бүгүндөн тартып кошумча орундар Бишкектеги Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскердик лицейинде да ачылып жатат. Бул тууралуу бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Анын айтымында жалпысынан ал жерде 150 керебет даярдалды. Азыр тийиштүү медициналык жабдыктар жана кызматкерлер менен камсыз кылуу маселеси талкууланып жатат. Керебет гана эмес, ал жерде штативдер, медициналык аппаратура жана медицина кызматкерлери керек. Саламаттык сактоо министрлиги бул багытта иштеп жатат, деди ал. Ош шаардык санитардык лабораториясында COVID-19 вирусун аныктачу 200 пробирка калды. Бул пробиркалар оор абалдагы бейтаптардын анализин тактоого иштетилип жатат. Бул тууралуу Ош мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Ага ылайык, учурда дагы 1502 адамдын анализи пробиркалар жетишпегендиктен тоңдурулган боюнча аныкталбай турат. Пандемия башталгандан бери шаардык лаборатория ПЧР анализ алгандарга 36000 даана пробирка иштеткен. Кыргызстанда 2 жекеменчик лабораторияга коронавируска текшерүүлөрдү жүргүзүүгө уруксат берилди. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Алар Аквалаб жана Экспресс Плюс жеке лабораториялары. Мында ПЦР жана ИФА тест алынат. Баасы 1600 сомду түзөт. Буга чейин жекеменчиктерден бир гана Банецкийдин лабораториясында коронавируска текшерүүлөр жүргүзүлүп келген. Мында тесттин акысы 2000 сомдон жогору эле. Кыргызстанда март айынан бери өпкөнү сезгенкен пневмония оорусунан 80 адам каза болду. Бул туурасында саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы билдирди. 29 июнда саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов эпидемиологиялык абал башталгандан бери өлкөдө 54 адам пневмониядан көз жумганын айткан. Алардын 48'i Бишкектеги ооруканалардан үзүлгөн. Ошондой эле министр мындай илдет менен жабыркагандар июнь айынын орто ченинен тарта көбөйгөнүн маалымдаган. Министрликтин статистикасы боюнча соңку 2 күндүн ичинде эле 26 бейтап каза болду. Алардын басымдуу бөлүгү Бишкек менен Чүйдө. Өткөн сутканын ичинде эле Бишкекте жана Гансиде уюштурулган ооруканада 13 бейтап пневмониянын кесепетинен өмүрү менен кош айтышканы айтылат. Президент Сооронбай Жээнбеков Ички иштер министрлигинин Ош шаары жана Ош облусу боюнча медициналык кызматынын врач ординатору Жамал Тазабекованын дүйнөдөн мезгилсиз кайткандыгына байланыштуу анын жакындарына жана туугандарына көңүл айтты. Ички иштер министрликтин Ош шаары жана Ош облусу боюнча медициналык кызматынын врач ординатору Жамал Тазабекованын коронавирустан каза болгондугу тууралуу суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Акыркы апталарда өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал курчуп кетти. Биздин кайраттуу медициналык кызматкерлерибиздин моюнуна эки эсе жүк түштү. Абдан өкүнүчтүүсү, бул күрөштө биз алардын эң мыктыларынан айрылып жатабыз, деп белгиледи мамлекет башчысы. Президент Жамал Тазабекованын өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин ак кызмат кылып, бейтаптарды дарылап, жалпы душман менен күрөшүүгө баа жеткис салымын кошконун баса берилди. Жамал Тазабекова өз кесиптештеринин, бейтаптарынын, жакындарынын жана туугандарынын эсинде түбөлүккө калат. Анын жакындарына, туугандарына жана балдарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөм, деп белгиледи президент Сооронбай Жээнбеков.
Ысык Көл облусунда катталган жол кырсыгынан 2 адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Билдирүүгө ылайык, жол кырсыгы 30-июнь күнү Тоң районундагы Бөкөнбаев айылынын Кумдөө тилкесинде болгон. Анда УАЗ автоунаасынын айдоочусу Оргүлдү башкара албай оодарылып кеткен. Каргашадан бир аял, бир жаш бала көз жумуп, эки эркек киши жаракат алган. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары барып, каза болгондордун сөөгүн укук коргоо кызматкерлерине өткөрүп берген. Ал эми жабыркагандар тез жардам унаасы менен жакынкы ооруканага жеткирилген. Бишкекте батирлердин биринен эркек кишинин сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык 30-июнда болжол менен саат 9:40 куткаруучулар Юнус Алиев көчөсүндө жайгашкан батирдин эшигин ачышкан. Ал жерден 1952-жылы туулган эркек кишинин сөөгү табылган. Куткаруучулар сөөктү милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Балык улоого кеткен 2 адам изделүүдө. Алар Жумгал районунун Минкош айылынын тургундары. 42 жана 43 жаштагы эки жаран 5-июнь күнү Көкөмерен дарыясына балык уулаган кеткен. Ошондон бери кабарсыз экени тууралуу маалымат келип түшкөн. Издөө иштери азырынча натыйжа бере элек. 29-30 июнь күнү издөө иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен жалпысынан 12 куткаруучу тартылган. Учурда издөө иштери улантылууда. 2020-жылдын 20-июнь күнү Ош облустук ички иштер башкармалыгынын криминалдык кызматынын кызматкерлери тарабынан жүргүзгөн ыкчам иш-чаралардын негизинде 2010-жылдагы июнь окуясына жоголгон ок атуучу курал жана ок дарылар кайтарылды. Бул тууралуу аталган башкармалыктын басма сөз кызматы билдирди. Ош облусунун Карасуу районунун Фуркат айылында 1985-жылкы жарандын үйүнүн мал сарайынан АКС-74, АКС-74У жана АК-74 үлгүсүндөгү ок атуучу куралдарына таандык болгон 2 дана кутуча жана 5,45 мм калибрдеги 51 дана ок дарылары табылып, мыйзамсыз сактап жүргөн жеринен алынган. Ошол эле күнү Карасуу районунун Мада айылында 1976-жылкы жаран 1979-жылы өндүрүштөн чыгарылган АК-74 үлгүсүндөгү ок атуучу куралды 2 дана магазинин өз ыктыяры менен укук коргоо органдарына өткөрүп берген. Бул фактылар Жазык кодексинин 253-биренесинин негизинде кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Учурда тийиштүү экспертиза дайындалып, тергөө амалдары жүрүүдө. Бүгүн 1-июлда өлкөнүн тышкы иштер министринин жардамы менен Сауд Арабиясынан 121 кыргызстандык мекенине алынып келинди. Алар Даммам Бишкек маршруту боюнча Flynas авиакомпаниясынын чартердик каттам менен келгенин тышкы иштер министрлиги билдирди. Жүргүнчүлөрдүн көпчүлүгү ошол өлкөнүн окуу жайларынан билим алып жаткан студенттер. Кайтып келгендердин баары мурда кабыл алынган тартипке ылайык тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылды. Бул каттам менен мындан сырткары Сауд Арабиясынан Казакстандын 39 жараны алынып келинип, Манас аэропортунан атайын транспорт менен Казакстанга сапар алышты. Бүгүн Ош облусундагы Карасуу шаардык кеңешинин депутаттары шаардын мэрин шайлашты. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда, шайлоо санитардык талаптарды сактоо менен өткөрүлдү. Бир күн мурун шаардык кеңештин имараты толук дезинфекцияланган. Мэрликке жалгыз талапкер Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын шаардагы өкүлү Адыл Лолубаев. Добуш берүү жашыруун жүргүзүлдү. Кошумчалай кетсек, Карасуу шаардык кеңешинде 31 депутат бар. Шайлоону Карасуу аймактык шайлоо комиссиясы жүргүздү. Өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров куткаруучуларды кесиптик майрам менен куттуктады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтин басма сөз кызматы маалымдады. Куткаруучулардын кесиби өтө жоопкерчиликти талап кылган гумандуу кесип болуп саналат. Бул кесип биздин гана мамлекетте эмес, дүйнө жүзүндөгү эң ардактуу кесиптердин бири экендиги баарыбызга маалым. Бүгүнкү күн биз үчүн өзгөчө мааниге ээ. Кыргыз куткаруу кызматынын түзүлгөндүгүнө 29 жыл болду. Бул убакыт ичинде өлкөбүздө кандай гана кырсык катталбасы, эр жүрөк тайманбас куткаруучуларыбыз эли жерибизге ак кызматын кылып, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, калкты табигый жана техногендик апааттардан коргоо боюнча олуттуу жана масштабтуу маселелерди чечип, канчалаган адамдардын өмүрүн, мал мүлкүн сактап келишүүдө деп айтылат билдирүүдө.